Түркия менен Орусияның ымаласы кайра калыбына келтириле баштады. 29 июнда Орус тарап демилгилеп, эки өлкө лидерлери телефондон 40 мүнөттөй сүйлөшкөн. Ириде Стамбулдагы терактка байланыштуу көңүл айтканын билдирген Орус президенти Владимир Путин санкцияларды алуу керектигин айтты. Касаясь наших двусторонних отношений. Биз эки тараптуу мамилелерге байланыштуу бул террористтик элементтер активдешкен учурда айтылып жатканына карабай, биринчи туризм маселесинен баштайын Бұл тармақтағы административдик чектөөлөрдү алабыз орусия федерациясынын өкмөтүнөн дагы түркия менен жалпысынан соода экономикалык байланыштарды калыбына келтирүү процессин баштоону өтүнөм и прошу правительство российской федерации начать процесс нормализации торгово экономических связей с турцией в целом мамиле бузулган соң орусия түркияга экономикалық санкция салып өз жарандарын түркияда эс алуусуна тыюу түркиялык азық түлүктөрдү алуудан да баш тарткан экономикалык долбоорлор токтотулган болчу телефон сүйлөшүүсү болгонун түрк президентинин кеңсеси да ырастап тараптар алаканы кайра жандандырууну жана терроризмге каршы күрөштө чечкиндүү болуу ниеттерин билдиришкенин айтышты ошондой эле президенттер көзмөгөз жолугушууну да макулдашкан бирок кремль алака саналуу күндөрдө эле калыбына келе калбасын эскертүүдө мамиле 27 жетинчи июнда түркия президенти режеп тайып эрдоган орусиялык учкучтун үй бүлөсүнө көңүл айтып кечирим сураган таризде орусия президенти владимир путинге кат жазгандан кийин жылымдай баштаган ал эми эки миң он бешинчи жылдын жыйырма төртүнчү ноябрында аба мейкиндигибизди бузду деп түркия орусиялык аскер учагын атып түшүргөндө бузулган эле учактан секирип кеткен учкучтардын бири жерге түшөрдө атып өлтүрүлгөн путин сириядагы антитеррористтик операцияга катышып жаткан учагыбызды атты далыга бычак сайды деп түркиядан кечирим суроону кун төлөөнү талап кылган түрк бийлиги мойноп келген эле кечирим суралды делгени менен түрк өкмөт башчысы бинали йылдырым кун төлөшпөй тургандыктарын айтууда мамилелерди жөнгө салуу аракеттерине удаа стамбул аэропортунда үч жолу жардыруу болуп кырктан ашуун адам өлүп эки жүз элүү чамалуусу жаракат алышты бул түркия коопсуздугун коргоп терроризмге каршы күрөшүү үчүн эл аралык коомчулуктун колдоосун алуусу зарыл экенин көрсөткөндөй айрымдар эрдогандын путинге биринчи кол сунушу орусиянын жеңиши деп баалаганга да үлгүрүштү а бирок эркин европа азаттык радиосунун борбор азия аймактык директору жакынкы чыгыш боюнча эксперт аббас жавади саясий тиреште жеңип жеңилүү эмес коопсуздук үчүн биргелешүү маанилүү экенин эске салат ал түркия акыркы жылдардагы тышкы саясаттагы катасын оңдоону көздөп атканына мындайча токтолду тээ ә, ата yана... түрк заманынан эки миң онунчу жылга чейин түркиянын тышкы саясатында маселе болгон жок өзгөчө коңшулар менен бирок эки миң онунчу эки миң он биринчи жылдардан бери карай араб жазы башталганда түркия өкмөтү кыйла эйфорияга батты бул турумда түркия ислам дүйнөсүнүн лидери боло алат деп эсептеп египеттин ички иштерине кийлигишип оппозициясына қолдау көрсөттү сирияда болсо башар ассаддын режимине каршы компания жүргізді. ушундан тарта түркиянын тышкы саясаты өзгөрдү арачылык менен кийлигишүүнү жигердүү жүргүзгөн саясатка алмашты бул жакшы эмес болду бирок азыр түркиянын тышкы саясатында башкача жаңы жол бар O Rusya, İsrail menin çünnülörgü vardı. Anı menin Türkiye hükümetinde Egypet'teki cana Başar rejimindeki masalelerde çe çeçücü yolları izdeliydi. Başar Asad hükümetiyle bir çözüm yolları aranıyor hükümette, Türkiye hükümetinde. <gülüyor> <gülüyor> Dedi Cakınkı Çıkış boyunca ekspert Abbas Cevade. Kansada dünyadaki en gop katlamları da teylegen, Kırgızstan'dan da negizgi eleral katlamları ötkün İstanbul aeroportundağı terakt, Türkiye'nin terörizminin gülüşüydü, önöktöştür Katar'ın gülüydü. дагы түрткү болду анткени менен түркия натонун мүчөсү а орусия бұл альянс менен мамилеси акыркы убактарда жакшы эмес анын үстүнө сирия боюнча орусия асадтын режимин колдосо түркия сирия оппозициясына жан тартат мындай шартта түрк орус президенттеринин терроризмге каршы чечкиндүү болуу ниеттери кандай маанини камтып турганын айтуу кыйын али туктакунов азаттык